Шаардын центринен премиум класстагы эки бөлмөлүү квартирасы сатылат, туугандар. Мынакей, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Жакшы жери, баардык коммуникация центральный, шаардын центринде, Бишкек парк, бул жактан Караванга жакын жерде жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул квартиранын жайгашкан жери дагы, өзү дагы көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, туугандар. Сатылуучу квартиранын жайгашкан жери: Бишкек шаары, Сыдыкова көчөсү, 184-дарек. Сиздер квартирага баруу үчүн, туугандар, Тоголок Молдо Сыдыкова көчөнүн кесилишинен эле бир аз Сыдыкова көчөнү басышты карай жүрөсүздөр. Сол тарапта сатылуучу, мынакей, квартира жайгашкан. Анан ориентир Киевский Тоголок Молдо же Токтогул Тоголок Молдо көчөнүн кесилишин алсаңыздар болот. Бул тарабынан батыш тарабы болсо Бишкек парк, түндүк тарабы Караван соода борбору, ошолор баары жакын болуп калат, туугандар. Мынакей, бул короосу, туугандар. Бул жакта балдарынын аянтчасы, жашыл зонасы, машинеге, туугандар, бул жакта подземный парковка. Короосуна машина кирбейт экен, балдар монтип кенен ойноп жүрө берет. И короо дагы жабык короо, закрытый двор деп коет атпайбы. Бул жактан охраналары бар экен. Сиздер бул подъезд менен экинчи этажга чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, бул кире бериш, подъездге кире бериш. Бул жактан тепкичтер менен дагы и лифт менен да чыксаңыздар болот. Подъезддин өзү дагы, туугандар, дизайнерский, ушундай жакшынакай ремонттор экен. Андан ары экинчи этажда квартирабыз жайгашкан, туугандар. Бул квартирабыздын кире бериши, прихожкасы, кенен коридор. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Жалпысынан 98 квадрат метр болгон эки бөлмөлүү квартира, туугандар. Авангард стиль салган көп кабаттуу үй, Арбат жилой комплекс, Арбат болуп калат экен. Премиум класстагы квартира жана дизайнерский ремонт ички тарапы, туугандар, көрүп турасыздар. Анан мебелдин дагы баары калат. Мебелдер дагы жакшы, жакшы баадагы мебелдерден орнотконбуз дейт. Көрүп, көпчүлүгүңүздөр эле байкасаңыздар керек. Бул жак кухня, тамактануучу бөлмөсү. Бул тарабынан панорамный терезелер орнотулуптур, бийик моундай. И бул жерден дагы бир моундай чакан бөлмөгө өтүп кетип алабыз. Бул жак иштеген бөлмө, туугандар, офис деп коет беле, ушул сыяктуу бир бөлмөгө, офисный бөлмөгө расчет алынган. Андан ары документи боюнча баардык документтери ээсинин колунда, техпаспорт, баардык керектүү документи бар экен. Алсаңыздар эле сразу оформление дейт, туугандар. Андан ары бери карай жүрөбүз. Бул жакта зал жайгашкан. Бул тарабынан терезеси, көрүп тургансыздардай, ремонт, дизайнерский ремонт, туугандар. Мебелдер деле ошол ремонтуна жараша алынган. Коммуникация баары центральный экен, туугандар, коммуникациянын баары центральный. Тегерек четте мектеп, садиктер, Бишкек парк, Караван, бул жагынан площадь тарап деле жакын эле болуп калат, туугандар. Биз сиздерге азыр кухняны жана залды көргөздүк. Андан кийин бул жакта моундай чакан бөлмөдө кладовка же болбосо гардероб кылып коесуздар, ушундай бөлмөсү. И ажаткана өзүнчө бөлмөдө жайгашкан. Мынакей, ванна, душ өзүнчө бөлмөдө. Андан ары бул жагында чоң спальный бөлмөсү. Түштүк тарабынан терезе орнотулуптур спальный бөлмөнүн. Анан балконго да чыгып кетсеңиздер болот, туугандар. Бул жактан балконго чыксаңыздар болот. Кошуна домдор деле ушундай премиум класстагы квартира домдор экен, туугандар. Дагы эмне маалыматы: баасы бул 98 квадрат метр болгон квартиранын 195 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот, туугандар. Ээсинин номери 0585 02 91, 0585 02 91. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер. Эскерте кетейин дагы бир жолу, баардык бытовой техника, телевизорлор, туугандар, көргөн мебелдердин баары калат экен, туугандар. Мынакей, киргенде оң жакта, бул жакта моундай чоң мебелдер бар, туугандар.